رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. Ассаламу алейкум рахматулла баракатух. 11 май 2021-жыл, Кара Көл шаары. Мынакей, биздин боорукер бүт туугандардын атынан 500 килограмм ун, 50 килограмм конфет, 500 килограмм күрүч жана 250 литр май таратып жатабыз. Бул жерде жалпысынан 50 үй бүлөгө таратабыз. Садакаңыздарды, витр садакаңыздарды Аллах кабыл кылсын. Витр садаканын шартын да айтып кетсем, витр садака бул айт намазга чейин берилиш керек. Айт намазга чейин берилүүнүн себеби муктаж үй бүлөлөр, жетим жесирлер дагы айт майрам майрамдасын деген негизде берилет. Баардыгыңыздардын витр садакаңыздарды кабыл кылсын. Кудай буюрса, мынакей, ушул муктаж үй бүлөлөргө, Кудай буюрса, таратабыз. الله يا الله، الله يا الله. في أولك رحمة، وفي وسطك مغفرة، وفي آخرك عتق من النار. رمضان يا خير الشهور. رمضان.